Birinciden Ayşar Ece'ge işinizde iyilik olsun. Kudaya yol versin Ayşar Ece'ge birinci organıdan kalıtıyla gayet bazı talakberlerge. İkinciden yeme bunday süreçlerler. Aranızda öyle atsanızlar gerek, bu artist akça törese geldi de bu jetim kançağa geldi kendi. Hazır almayla yol yok. Konsept koyğonga da bolboydu, mıyzam yol vermeydi. Negizi bizdin joluguşu sizler bilen sırttan boluş kerek ele, ejeke ösmenen bul jaka kirip sizler bilen çoğu jol bolup kaldı. Aksakallardy sızga çıgarыбыз kelmedi sırtka. Men şul жалгыз мандат менен ушул анда мандатыдан bir mandatıdan Murat'tan Manas Çomonov деген talapkerden men жақын dostu olam. Manas Aköz 1994 yılı Жалгабад Мамлекеттик Üniversiteti'nin жатаканасында tanışkanбыз. Oşondan beri жақшы жаманда калтырбай катташып келатабыз. Жаман дегеним тирүүчүлүк болгондон кийин тирүүчүлүктө албетте жақшыны тойлар болот экен, жамандык жоготуулар болот экен. Ошол жақшы жаманда birde жүрүп, bir басып, bir туруп, үзөңгүлөш болуп, эл шаркап дос болуп жүрөбүз. Мен ушул досума колдоп, коштоп, албастарга келип отурам. Биз сиздер менен ушундай жолугушуп атабыз. Азыр көпчүлүк айтып атышат го, шайлоонун шарапаты менен деп. Жок, мен антип айтпайт элем. Биз сиздер менен шайлоонун шайтан оюну менен жолугушуп отурабыз. Бул чындык. Муну моюнга алышыбыз керек. Чычаламай жок. Аксакалдарыбыз билет, менен илимим жок экен, ушул орозо учурунда 30 күн орозодо шайтандар байланат дейт го. Ошо 30 күн шайлоодо шайтандын бардыгы көчөгө чыгат. Шайтандын бардыгы бош болот. Ошол шайтан менен коён колтук алышып, шайтан менен биргеле аякташып болуп, кандидаттын арагын, тамагын күткөн мына биз болобуз. Эми урматтуу аксакалдар, апалар, аталар. Мындай кылалы. Биз кандай өлкөдө жашап калдык? Кандай жашоого, турмушка кептелдик? Биз эч ким тоготпогон, эч ким теңине албаган Орта Азиядагы эң жакыр өлкөгө алып келип кадалдык. Бул ачуу чындыкты моюнга алышыбыз керек. Биз менен бир да мамлекет тең ата сүйлөшпөй атат. Эмнеге? Шайлоо сайын ызычуу, тополоң, эжекем айтмакчы шайлоодон кийин ызычуу, көрүнгөн революция жасайбыз, бияктан кыйкырып, бакырып, колуп отуруп, революция болгон сайын, төңкөрүш болгон сайын экономикабыз аркага кетип отуруп, мына азыр эмне болдук? Улуу сөздө уят жок, итке минип отуруп калдык. Бардык нерсе кымбат. Каатчылык, кымбатчылык. Азыр шайлоолорду ушинтип акчага, тамакка сатылып отургандын айынан мынага акелерибиз отурасыздар, аксакалдар отурасыздар. Ушуга кимдер күнөөлүү? Биз өзүбүз күнөөлүү. Капа болбоңуздар, аксакалдар, сиздер дагы күнөөлүү. Сиздер болбосоңуз, сиздердин жаныңыздарда отургандар күнөөлүү. Бул ачуу чындык моюнга алышыбыз керек. Түшкө чейин бирөө тамак берсе, ага добуш берип, түштөн кийин бирөө арак берсе, ага добуш берип отуруп, ушундай учурга келдик. Ошонун кесепетинен азыр 1 миллионго жакын 700 миңден ашык башты 1 миллион кыргыздын кыздары, уулдары Кыргызстанга кызмат кыла турган, элге, жерге кызмат кыла турган, тепсе темир үзө турган учурунда Россияда көчө шыпырып, дворник болуп ошол жакта эмгектенип жүрүшөт. Айына 20 миң, 30 миң рубль акча салат, балам акча салып тур деп сүйүнүп банктан барып алып келип пайдаланып атасыздар. Ошолорду салган акчасы менен той кылып атасыздар, үй салып атабыз. Балам 30 миң акча салды деп сүйүнүп акча алып келебиз. Бирок ал бала ал жакта эмне жеп, эмне ичип атат? Кандай жерде жатып, кандай жерде туруп атат? Эч кимди андай кызыктырган жок. Мынакей. Ошол таза эмес шайлоонун аркасынан бардык келсе ушуга алып келип такалды. Ар бириңиздердин 2-ден 3төн уул кыздарыңыздар ошол жакта иштейт. 1 миллионго жакын мигрант чыгып кеткен болсо, балдарыңыздар, кыздарыбыз үйдөн 2 пут менен басып кеткен болсо, күнүгө Москвадан
Sibir'den Oşko 3 reis samolyot geledi. Bişkek'e 2 reis samolyot geledi. 5 reis samolyotta, her bir samolyotta 3 ton Kırgız'ın kızlarının, ballarının söğüğü gelirdi. Butu menen basıp getip, grup menen kayra gelip, eşinizlerin almana çıkıyorlar. Muna ke. Oşol büt bardığı akçaga, tamaka satılgandın ayından. Muna hazır emi şaylo, erten 3-4 günden keyin şaylo oladı. Uşunçalık sulu suretler geledi. Uşunçalık sulu sözler aytılar. Uşunçalık sulu uvadalar verilir. Bayağına koyundu okşaş suretler, koyundu okşaş uvadalar. Buna ke. Oşan için hurmatlı konuklar, aksakallar, hurmatlı Kırgız elim, sizlerden soranız. Şu emi biz özümüzün geleceğimizi satıp cep koyduk. Parayla alacak. Özümüzün cep koyduk bu alanda. Bizge oşan öyle kalan. Biz giyin ösüp keletken naristelerge, giyin ösüp keletken muğunga жақшы нәрсе қалтыралы. Атаның еміне қалса, атаның başında қалған жоқ деген сөзге қалғандан көрі, аталарымыз, ағаларымыз бізге ушул жолды таңдап берген екен, мұны ушун арқасымен, ушун ақыбетімен жашап атамыз деген жақсы нәрсе қалтыралы. Шайлауға барғанда өзіңіздердің жүрегіңіздерменен кеңешіп, тиги туған эле, тиги бажам эле, бул куда эле, бул мындай эле деген сөздү эмес, ошол жасай турган эмгегине, кыла турган ишине, аткарыла турган жумуштарына, билим деңгээлине жараша добуш берели мындан кийин. Мына азыр талапкерибиз мына эжекебиз жакшы нерселерди айтты. Мен колдоп келген досум, мен ачык эле айтайын, алдынан айтайын. Мунун коргой турган бизнеси жок. Мунун корко турган бекитип койгон налогу да жок. Ишканасы болсо каярдан налог керек. Жогорку кеңеште 120 депутат отурган болсо, ошонун кеминде 90 өзүнүн бизнесин, башкасын коргону бар отуруштууга чейин. Мына азыр эми ушул жаштарды алып баратабыз. Таза шайлоо болсун деп атат мынакей. Таза шайлоо кылыңыздар, тазаларын алып барып шайлаңыздар. Агайыз айткандай, эки талапкердин байлыгы деле жок. Эжекебиздин эмнеси бар, бирок билбейм. Досумдун айдаганга машинасы жок, менин машинам менен жүрөт. Мынакей аз алып келдим мен салып машинага. Мынакей. Демек, корко турган эч нерсеси жок. Ошон үчүн коноктор, аксакалдар, апалар сиздерден дагы бир жолу сурайбыз. Ушул шайлоону таза шайлаңыздар.